Студенттер, бүгүнкү сиздердин 5-март Ак калпак күнү менен куттуктайм. Саламдашам кептен айтып салмактуу, саламатпы, эли журтум ардактуу. Амандашып, андан кийин сөзгө өткөн ата бабам ак. 5 жаштагы, мейли 90 жаштагы, калпак кийген абалтадан ташкары эске түшөт ак калпакты көргөндө ак кар баскан ал тоонун баштары. Дал келген төрт талаадан турат. Ал илгерки заманда адам башаты жер, аба, суу, отту чагылдырат. Дагы бир ойлонуштуу калпактын аталышы ага жараша болот. Кыргыз, кыргыз, кыргыз деген ким өзү? Айбаты курч, ташты жарат мүнөзү. Асманда жылдыз көрсөң, жылдыз деп бил, ак калпак көрсөң, кыргыз деп бил. Ак мөңгүлүү Ала Тоонун сереси, ак калпакка чөгөрүлгөн эреси, ак калпакты алтынга да алмашпа, бул кыргыздын эң бир береси. Бүгүнкү мектеп концерттин бөлүмүндө көп сөздөрдү курстарды суранабыз. 12-группанын студенттери өздөрүнүн коопсуздук Алыстан жатыган карсыма. Темир кенсен өтүк ак калпагы, кээ бирөө билбей жүрөт анын баркын. Элиме белги берип тааныштырган, кийимиңден кагылайын, кыргыз калкым, кыргыз калкым, кыргыз калкым, кийимиңден кагылайын, кыргыз калкым. Бул жерде кафедранын кураторлору отурат, студенттер, мынакей келиптирсиңер. Ушу бүгүнкү Ак калпак майрамы менен бүт баардыгыңыздарды куттуктайм. Аябай кызыктуу, көп ак калпак жөнүндө бизге информация айтып бердиңер. Бизге аябай мындай кызыктуу болду, жакшы ырларды ырдап, аябай кандай кызыктуу уюштуруптурсуңар. Ушунчалык бизге кызыктуу болду. Чоң рахмат баарыңарга, биздин кураторлорго да чоң рахмат, биздин студенттерге.